Урматтуу мекендештер, 2019-жылдын 10-ноябрь күнү Кара-Кулжа районунун Кеңеш айылында Кеңеш жана Пор айылынын 1992-жылкы мырзалары тарабынан байгелүү чоң улак берилет. Улакка сорун катары тай, 10 000 сом акчалай сыйлык, кой эчкилер жана башка үй тиричилигине керектелчү баалуу белектер ойнотулат. Баш байгеси — автомобиль. Баардыгыңыздар оюн көрүп, чер жазып кетиңиздер. Кайратынан жанбаган, калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канча адам, эй.